Ассалам алейкум. Биз Сокулуктабыз, достор. 3 октябрь 2021 жыл, базарга кирип баратабыз. Канча экен картошка? 25. Оптом? Оптом 23төн мешоктон. Капустачы, капуста? Капуста 25 оптом. Оптом, а розница канча? Розница 28. Розница 28. Так, чеснок. Чеснок канча, байке? Эти 200, эти 160. О, чоңдору 200 экен. 180 там. Кичинелери 180. О, пияз. Пияз канча? 12. А оптом почем? Мешками, да? Мешок менен 12 сом дейт. Килограммы 12 сом дейт. Достор, биз азыр четтен сурап барабыз, көмүр чыгат, баары чыгат. Анан кийин чөптөр чакырабыз, жем. Сиздер видеону алыстабай, видеого лайктан басыңыздар. Суроолорду комментарийде калтырасыздар. Огурцы почем? 30. Помидор канча экен? 50. Килограмм же оптом кандай болуп калат? Коробкасы менен. 50дөн көтөрүлүптүр да помидор. Кышка банка жапканга, салат жапканга баарын тартабыз, достор. Ондай кылып. О, канча? Баклажан? Канча? 35. 35. О, жандоочу? 150 жандоо. А перец полугоркий красный? 25. Кызылы 25. Тоже, да, так же, да? Зеленый тоже. Экөө тең 25тен экен, полугоркий перец. Так, сабиз бар экен. Сабиз канча, байке? Сабиз. 20. Мешогу менен 20 сом экен. А килограмм почем? Килограммдап 25тен. Ассаламу алейкум, байке. Канча капуста? 30. 35. А, 30, кечиресиздер, 30 сом дейт. Бул жерде аралаш базар. Баары бар, издесеңиздер баарын табасыздар мына. Сокулук мал базарында азыр көмүр чөптөрдү да тартабыз, достор. Коон канча экен? А? 45, 35. Кайсысы 45? Мырзачөлбү? Оп, музун Мырзачөл 45, онусу 35. 10. Дыня дегенде. Так, бул жерде май турат. Май канча экен? 660пы? 660 дейт. А литри канча болуп калат ошондо? 140, а? 140 дейт. 500. Мына өтүктөр. Бул 3000. 3000ден экен, а? Булар кандай, колдо тигилген го дейм, а? Жок, колдо тигилген 3500. Мынау ушунун эле подделкасы. Мынау Подделка? мен башынан сатчумун, мен эле сатчумун. Бул канча? Шымкентте тигилген 3500. 3500. Ошону Өзбекстан подделка кылып чыгарды, сразу айтам, бери кордон. Бул 3000, а? А могуларчы? Кайсы? Могул. Бул российский, Жок, бул Казакстан. бул да Казакстан, а? Бул 1500. Так, мына баштадык жемден. Жем канча экен могу арпа? 25. Бул кандай, арзаныраак болобу? 24. Иә. 24. 24. А жүгөрүлөр канча экен? 14. А укаланганычы? Жокпу? Укаланган. А, чыгарылган. Так, мына рыбный рыбакос дейт. Мука. Жымык 28 сом. Ушундай болгон, розница кетет булар. Килограмм, килограмм. Мына жерде арпа турат го. Так, ассалому алейкум, аке. Канча экен буудай? Арпачы? Экөө тең местный. Канчадан болот боло турганы? Оптомго канчадан? 24төн. Бир эле сом түшөсүздарбы? Канчадан атасыз муну? Я. Канча сурап атасың, байке? Жигит экенсиң, айда. Кулак салбайт го бул. Кормас эмес, 24 сомдон. Моногун дробленый. Мунун телефон номери бар бекен? Кимдики бул? Байке, сиздикиби булар? Телефон номери айтчы, брат. 552. 0552. 24. 24. 55. 55 44. Мына ушул жем. Корма смесь 24 сомдон. Ассалому алейкум, байке. Жүгөрү канчадан экен? Бул килограммдап да? Тонналап алса канчадан? Тонналап алса канчадан болот? 1-2 сом түшөсү. Мына ушундай болгон жүгөрү 25 дейт. А буудайчы? 25. Тоже 25, а? А помидорчу, помидор? Помидор 40 сом. Ал жакта 50 сом деп, сиздерде 40 сом. Ооба. Так, мына жүгөрү. Жүгөрү кимдики экен? Канчадан? 14 миң. Давай, сразу номер айтыңыз. 0709. 257. 257. 999. 999. Дагы барбы? Дагы бар. Жок, э? Дагы экинчи машинада бар сыяктуу. Чала бересиздер, мына номерин айттым. Дагы чоп көрөбүз эми. Кандай? Үчөөнү 35? Үчөөнү 35 дейт. Макул. Так, мына чөп базарга келдик, достор. Жүгөрү турат мына тартылбаган. Беде, чөп баары тартып көргөзөбүз. Сиздер видеону алыстабай туруңуздар. Чөп канча болуп калды экен? Көмүр жок экен да, көмүр. Жапжашыл беде экен. Жашыл беде. Блин, ээси жок. Саман, камыш, жүгөрү. Ээлер качып кете билбей. О, чөп. Тайды канча деп атасыз? Сурайсыз. 80 дейт. Семиз тай экен. Мындай болгон. Үйдө кургай элек го, жакшы. Чөп сиздердики эмеспи? Ассалому алейкум. Ээси жок го, ээси. Чөп канча экен, эже? 300. О, табигый чөп, а, тоодун чөбү? Иә. Беде эмес. Бул эме беде эле го, билбейм, меники эмес, мына бул меники. О, беде. Дана беде. 300, а, бул, а? Канчадан бересиз, например, машинанын целый алса? 10 сом түшөсө, 290 болот. Жакшы. Номериңизди айтыңыз анда. 704. 0704. 60. 60. 81 81. 81 88. А, 81 88. Чала бересиздер. Айттым номерин. Аяктарда да турат, саманды сурайын эми, саман. Беде кимдики экен? Я, ассалому алейкум. 340 дейт. 340. А саманчы? 230. Бул арпабы же буудайбы? Арпа саман 230 сом дейт. А булар түшөсүзбү же боло турган жерби? Базары. Жакшы. Беде. Ичинде жок. Эмне, сатып алдыңыздарбы? Же канча сурап атасызбы? 20 сурап атам. Канча берди жигиттер? 15 берип бердим, 15ке. 15ке бердиңиз, а? Кой канча болду? Кой 7 болду. 7. Козу. Кочкорбу же ургачы экен? Ургачы. Ургачы. 7000, 15 000. Достор, ушундай баалар. Сиздер видеого лайктан басыңыздар, суроолорду комментарийде калтырып, каналга катталганды унутпаңыздар. Эмики базарбы, качан Кара Балтага да барып тартабыз, буюрса. Сиздер менен коштошом. Биз Сокулук мал базарындабыз, Сокулук району, Чүй облусу.